Ассалому алейкум, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору! Мына азыр Жалал Абад шаарында чак түштө турабыз. Көчөдө 42 канча градус. Жол түбүдөн өткөн өтмөктө иштеген балдар жазыптыр, суу өтүп атат деп. Азыр барып көрөлү. Мына, эсиңерде болсо, могул жер түбүндө өтмөктү былтыры 2 миллионбу, 3 миллионго оңдоткон. Могул жерде шыбак эле, шыбагы түшө бергенде мындай жанагыларды койгон потолоккочу. Могул жерден сынып кеткен травертиндерди алып, мындай бетондон эле жасаган. Мына мындай кылып ремонт кылган. Мына, оңдогон эле, а бирок карагыла, мына жаздык какыраган күнүндө могул жерден, кайсы жерден суу өтүп жатат жер түбүндөгү өтмөккө. Бир жерде труба жарылганбы? Могул жерден чыгып атат окшойт суу. Ошого бул өтмөктү караган мекемеден суранат элек, дагы бир сыйра карап койгула. Бул суу мындай какыраган күндө жөн өтпөйт, значит, бир жерде трубаңар жарылган. Мына, труба жарылган үчүн бул суу өтүп атат. Эртеңки күндө бул трубадан кеткен суу подмыв кылып туруп, жол, бул өтмөк бирөөнүн башына түшүп кетпесин. Мына, сураныч. Азыр мага жөнөткөн видеону дагы прикрепить кылам го. Мынакей, мынандай болуп суу агып атат. Отуруп мына жака шытыр шытыр кылып атабыз, кургатып. Мындай болуп жака чейин алып кетип атат. Могул жерден агып атат суу, барган сайын көбөйүп кетип атат. Бакыт Телеграфтан түшкөн жакта, мынакей, эмнеден башталып суу агып атат. Мына, шыпырып атат мына жерде. Мына жерден, Дом Бута жактан түшкөндө. Мен мына жерде иштейм, бияка чейин агып кетип атат. Өзү негизи шыпырып.